караңыздар. Бул жерден бирөө жарым суроо бериш мүмкүн. Эмне үчүн монун ичинде биз керексиз нерселерди чогултуп алдык деп. Демек, баягы эле мен айткан, мына ушул кызыл кан тамырдын ичиндеги таза кан болуш үчүн адамдагы эң негизги органдар, булар мен дайыма айтып келем. Бул бесплатный аптекалар, бекер аптека бул өт менен уйку без суюктугу. Демек, биздеги эки орган, өт органы, өт башчасы жана уйку без өзүнүн солун чыгарып турган болсо, тамак жакшы сеңип, кызыл кан тамырдын ичинде сонун тамак бүт денеге таркамак экен. Балдар жеген, жаш балдар жеген, азыркы жаштар жеген химикаты бар заттарды өт менен уйку без эрите албай калат. Эритпейт дагы, мына ушунун ичинде эрибеген керексиз нерселер көбөйүп кетет экен. Ал бул болсо кайра эле безге куюлат экен. Без алып барып турупса көк кан тамырга куят экен. Көк кан тамыр сыртка сийдик заңгылып чыгарып алып чыгып кете албай калат экен. Бардыгында мунун ичинде, бездин ичинде, көк кан тамырдын ичинде керексиз нерсенин баары чогулуп калгандыктан бул экөөнүн дагы эң негизгиси бул без тамырдын ичиндеги керексиз нерселер куюу болот, жыла албай калат. Бул экөө дагы суюктук, дагы бир аз суюк жыла беришет. Лимфа, без тамырдын ичиндеги без суюктугу, лимфа суюктугу коюу болуп, мунун катмары чоңоюп, жанында бараткан кайра эле көк кан тамыр менен кызыл кан тамырды бул кысып коет экен. Караңыздар, мээге биринчиден таза эмес кан барып жатат. Экинчиден бул без тамырлар ушул эки тамырды кысып коет экен. Демек, эки жактама мээге жакшы питательный вещества, жакшы тамак азык заттары, булар белок, углевод, жир, микроэлементтер, гормондор, гемоглобин, кычкынтек жакшы жетпей калат экен. Жана ошол жактан келип жаткан без тамырдын ичиндеги шлак кайра эле толуп калат экен дагы, ошол кызыл кан тамырды кысып койгон үчүн мээдеги жаман ойлор, мээге келген жаман ошо ойлор, жаман кыймыл аракетке алып келет. Демек, биз баланы паническая атакадан чыгарыш үчүн анын мээ жагындагы клеткаларга, мээ жагындагы кан тамырларга жетиш үчүн биз бүт денени жакшы кылышыбыз керек. Бүт денедеги кан тамырды жакшы кылышыбыз керек. Аны жакшы кылыш үчүн өт менен аракет кылышыбыз керек. Аны жакшы кылыш үчүн уйку безди массаж жасап, уйку бездин солун чыгарганга аракет кылышыбыз керек. Ошол эле болбосо боор менен, ичегилер менен, жоон ичеги, ички ичегилер менен дегенде кыргыздар илгери айтып кеткен курсак көңдөйүндөгү органдар менен иштегенибизде гана мээге жакшы кан барып, мээден начар керексиз нерсенин баары лимфа менен сыртка агып кетет экен. Демек, урматтуу мекендештер, паническая атаканы жакшы кылуу үчүн эң биринчи биз курсак менен аракет кылышыбыз керек. Курсакка висцерал массаж, денеге лимфа массаж, тамакты жөндөш керек, суу ичип туруш керек, ич менен дем алыш керек, тамак жыйыласында өттөрдү түртүш керек. Мына ушул көп нерсени аткаргандан кийин гана биз аны паническая атакадан чыгара алабыз. Эми мисалы мен сизди 10 күндө жакшы кылып салам деген бул жомок болуп калат. 10 күндө эч качан мээнин клеткалары жакшы кан ала албайт. 10 күндө эч качан мээдеги без тамырлар агып түшүп кете албайт. Биз курсактагы кан тамырлар менен аракет кылгандан кийин гана мээге жакшы кан барып, мээдеги бездер агып кеткенден кийин гана биз ошол адамды бул атакадан, бул стресстен, кыжалачылыктан, ыза болуудан, капа болуудан чыгарабыз. Демек, урматтуу мекендештер, мен сиздерге ден соолук каалаймын. Натуралдык ыкма менен дарыланууга көбүрөөк аракет жасаңыздар.